Маөл посы. Маөл — айыл, посы — автобус, айыл автобусу. Шине посы. Шине — бул центр, центрдеги автобус. Шиве же косок посы — тез жүрүүчү экспресс автобус. Текши — такси. Кича — поезд. KTX же коёлча, косок ёлча деп коет, тез жүрүүчү поезд. Чихачол — метро. Пихенги — самолет. Жетиштиңизби? Кийинки бетке өтөбүз. Пе — кеме. Посы чоңнюжаң — аялдама. Посы томиноль — автовокзал. Текши сынгаңжаң — такси токтоочу аялдама. Кичайок. Йок кошулганда дайыма станцияны, автобекетти билдирет. Кичайок — ушул поезд токтогон станция. Чихачольок — метро токтогон станция. Коңхаң — аэропорт, бирок сүйлөгөндө коңаң, коңаң деп угулат. Йогек томиноль же сончакжаң — кемелердин токтогон бекети, кемелердин терминалы. Кийинки сөздөр. Тада — кандайдыр бир транспортко отуруу, түшүү. Тагогада — отуруп кетүү. Тагода — отуруп же түшүп келүү. Талай кетсем: тайо, таго кайо, таго вайо. Котта — жөн эле басуу. Коро када — жөө басып баруу. Коро ода — жөө басып келүү. Нерида — транспорттон түшүү. Каратада же хвансыңхада десе, бир транспорттон экинчи транспортко пересадка кылуу. Чинада — өтүп кетүү. Бир сыйра кайталап коеюн. Котта — коройо, корокайо, коровайо, нерёйо, каратайо, чинагайо. Жетиштиңиздерби? Кийинки сөздө: чона. Х окулбайт. Чона — телефон. Уюлдук телефон хюдэчона же хюдэпон. Смартфон — сматыпон. Интернет телефону — интернет чона. Бирөөгө биз номерин терип чалып атсак, чонарыл колда, чонарыл коройо. Звонок келсе, чонага ода, чонага вайо. Трубканы көтөрсөк, чонарыл патта, чонарыл падайо. Телефондо сүйлөшүп жаткан болсок, тоңуахада, тоңуахада. Жетишпей калсаңыз, токтотуп, кайра жазып алып, аркамдан дагы бир жолу кайталайсыз. А мен болсом кийинки сөзгө өтө берейин. Чонарыл паккуда — трубканы бирөөгө берүү. Чонарыл чалмот колда — кимдир бирөөгө туура эмес чалып алуу, туура эмес номерге чалып алуу. Чонарыл кынтта — коюп салуу, трубканы өчүрүп салуу. Тоңа чуңида — линия занят. Кимдир бирөө менен телефондо сүйлөшүп аткан болсо, ушинтип айтат: тоңа чуңида. Хюдэ чонарыл кёда — телефонду күйгүзүү. Хюдэ чонарыл кыда — телефонду өчүрүп коюу. Мунжарыл понеда. Мунжа — бул СМС, понеда — жиберүү, СМС жиберүү. Мунжарыл хагинада — СМСти ачуу, текшерүү десек дагы болот. Келген сообщенияны ачып окусак, мунжарыл хагинада. Дагы бир жолу токтотуп туруп, баардыгын көчүрүп жазып, дагы аркага кайтарып кайталап чыгасыз. А мен болсо кийинки сөздөргө өтө берейин. Интернет — интернет. Веб-сайты — веб-сайт. Комсек энжин — Гуглдагы искать, поиск деген жер, комсек. Хомпейжи. Негизги баракчасы. 블로그, блог. 인터넷 카페, интернет кафе же ар түрдүү сайттар. 회원 가입, кандайдыр бир сайтка катталсаңыз, 회원 가입, 가입하다 деп айтылат. Ошол катталган аккаунттан, сайттан чыгып кетсеңиз, 회원 탈퇴, 회원 탈퇴 деп айтасыз. ID, логин. 비밀번호, сыр номер. 로그인, кирүү же вход. 로그아웃, чыгуу, выход. 이메일, электрондук почтаңыз, 이메일. 인터넷 검색, поиск. Интернетке кирип маалымат издегенде поиск деген жерди 검색 деп айтат. Кимдир бирөө менен жазышсаңыз, перепискалар бар болсо, 인터넷 채팅, 채팅 деп айтат. Видео аркылуу көрүп сүйлөшсөңүз, 화상 채팅, 화상 채팅. Кийинки баракка өтөбүз. 더럽다, кир, 더러워요. 깨끗하다, таза, 깨끗해요. 어지럽다, чачылган, 어지러워요. 정돈돼 있다, 정돈돼 있어요. Жакшы жыйналган, тыкан. 청소를 하다, жыйноо, тазалоо, уборка кылуу. 청소를 해요. 청소기를 돌리다, пылесосту иштетүү, пылесос менен тазалоо. 청소기를 돌려요. 정리하다, жыюу, иреттөө, буюмдарды ар бир өз ордуна коюп чыгуу. 정리하다, 정리하다. 먼지를 떨다, чаңдарды сүртүү. 먼지를 떨다. 쓸다, шыпыруу, 쓸어요. 닦다, арчуу, 닦아요. 쓰레기를 버리다, 쓰레기를 버려요. Таштандыларды ыргытуу. 청소 도구, уборка курал жарактары. 빗자루, 빗자루, щетка же шыпыргы. 걸레, тряпка, чүпүрөк. 휴지통, мусор салган, таштанды салган чака. 장을 보다, продукты кылып келүү. 밥을 하다, күрүч бышыруу. 음식을 만들다, тамак жасоо. Баардык тамактарды жасаганда 음식을 만들어요 деп айта бересиз. 설거지를 하다, идиш жуу. 설거지를 해요. 밥솥, рисоварка, атайын күрүч бышырган ушул идиш, 밥솥. 냄비, кастрюль, 냄비. 프라이팬, бул англис тилинен келип чыккан. Fry, бул fry, кууруу деген. Сковородка. 주방 세제, моющие средства, жууп тазалоочу буюмдар. 빨래를 하다, колдо кир жууса, 빨래를 해요. Кир машинада кир жууса, 세탁기를 돌리다, 세탁기를 돌려요. Кирлерди жайса, 빨래를 널다, 빨래를 널어요. Жайылган кирлерди жыйнап алганда, 빨래를 걷었어요. 빨래를 걷다. Кийимди үтүктөсө, 옷을 다리다, 옷을 다려요. Кийимдерди бүктөсө, 옷을 개다, 옷을 개다. Кир жууганда иштетилген средстволор: 세탁 세제, 세탁 세제. 다리미, үтүк, 다리미. Кийинки сабакта көрүшкөнгө чейин катталыңыздар, лайк басканды унутпайбыз. Ийгилик!